Tamam, Serhoş. Tamam, sarı. Tamam, sarı. Bir son olarak da işlerine. Rahmat, özünüz kandayız. Yaxşı, şükür, rahmat. Yaxşı, rahmat. Bugün akırkı değiliz. Sprint Review'nin ayağı. Kandayla şu bu ne günleri boğut? Şu günleri. Başladık. Adattağıda Svetlana'ya başlayalımız. Salamat Sarı, Salamat Bağay. Biz hiç ömeye kıldık, biz uşu siz aytkan boyunca nauşında ustap güzde mikom bırakacaksın. Doktoruğa bölündü, emi uşu kozdo kaldı. Doktoruğa bölüp trelo kartaşka açıp sizge tekşeriğe jörüp koydum, rap koyustu. Bizde şu kırmanda da негизи тандаган адам 11 адам болчу ошолордон азыр 8 адам иштеп атат бирок алардын деле адам болуп атат анан ошол 3 адамга көчөй личкаларына почталарына дагы жазып и дискорддон да личкаларына жазып байланыш көрдүм бирөө Кубатбек Муратали деген Сириустан көп баш жагында бизге кирип анан зумга кирип көп мындай сунуштарды айтып аткан. Ушул бала көчө жооп берди, ооруп атам азыр бир жумадан кийин уже ан эки болсо жооп бере элек пока. Ошо биз көчө аткарган жумушубуз бүгүн болсо ошо сайт эмени кооздо ушуну баракчасын кооздойбуз. Aha, kozdo деген сөздө чү. Именно бүт текстердин баарын разноцветный кылып кой эмес. Кооздо деген жөнүндө просто отступтарды коюп, орторун эсе сүрөттөр коюлса коюп жана сүрөттөр эмес, токтобек тартат беле. Ошол сүрөттөрдү тартылса ошолорду коюп эле койсо кооз болуп калат. Көбүрөөк отступтарды кылып жокса да башкача kuzdemi.com'го кирип көрсөңөр. Допустим, мен жөнүндө таблицаны ыргытып алдым эле, сайкала жок, коздоп башкача кылып койдум да. Коздоо дегенде албетте раскрашивать этип эмес. Башкача техникалар, технологияларды колдонупчу. Башкаларды кирип көрүп атабыз. Кандай болот? Ошол манерде. Анан ооба жакшы болот да, сиздер баасы. Наконец-то бүгүн эле кеч аябай активдүү иштеп баштатышсыңар. Ошол. Рахмат. Рахмат. Так. Кийинки сөздү Каухар эжеге берели. Каухар эже как раз спикер болот экен. Спикер ревьюда. Каухар эже. Саламатсыздарбы. Рахмат. Биз болсо мен чөйрөдөн. Бизде 12 киши бар. Жалпы активдүү бардым. Жолугушуга ошо жумасына эки жолу жолугабыз. Ошондо дагы баарыбыз катышабыз. Бир эки эле бир жумуштар менен болуп калбаса. Анан кийин биз жанагы дискорддун ботун кыргызча сүйлөтүү деп тапшырма берилген экен. Ошол аткарылды. Ошону кыргызча алып жасап чыгышты. Амирбек деген балабыз жасап чыкты. Андан тышкары ноушунда жанагы ноушундагы чөйрөнүн эмесичи сайтычы ошону кыргызчалап которуп келе атабыз. Бүткөнү калдык, аз калдык буюрса. Ушул анан кийин жана Google форма боюнча чөйрөгө кабыл алуу боюнча бир 5-6 кишиге эме жөнөткөн экен. Биз кеч ошону кече кабыл алып жоопторун бердик. Ошо биринчи пробный кылып жөнөткөн кишилердикин кандайларды кабыл алабыз деп катка жооп бергенине жараша силер айткандай толук суроого толук жооп бербегендерди кабыл алынган жок деп толук жооп берип анан кийин баягы чөйрөгө кала тургандай бир максаты билингендерди кабыл алдык деп жооп бердик. Жалпысынан иштеп атабыз. Кыздар иштеп атышат. Биздин группадагы кыздар балдар баары да активдүү. Ошол мендеги жаңылык. Ала чөйрөчүлөр чоң молодцы. Аябай гигантский жумуш жасап атышат.
бизге местанан местан карап көргүлө деп жибербедик. Биз шпиондорду анан алар местан ошол неме дискрезин таап чыгыптыр деп. Тоо чогу тапкан сүйлөймүш кылып. Алар дагы ноушун колдонушат экен. Анан алар конечно көп болду алар иштеп атканда. Анан ошол ноушун аябай чоң жасап алыштыр. Эми биз болсо бизгилер ошол бар которуп атышат. Биздин кыздар балдар Кудайга шүгүр. Эң чабалы эле мен. Аябай көп текстер жазып которуп жакшы иштеп атат команда болупчу. Эле активдүү. Анан эмесин да жакшы түшүнүп баштады алар ошо чөйрөн кантип кирет, кантип чыгат. Жана форма дагы ошол форма менен да текшерип койсо болот адам. Өзү жөнүндө эки предложение жазганга мүмкүнчүлүгү барбы же жокпу депчи. Стандартты да уюштуруп койду. Ошо эмне кылдым, эмне кылам, эмне кыйынчылык деген. Ошо буюрса иштер жүрүп атат. Жакшы, ооба, чөйрө буюрса жакында уже запускать этилет. Сизге келип, сиздерден берип кеттиңиз. Буюрса ушунун акыр жагына чыгарып ишке ашырып алсак. Айта кетчү нерсе, активдүүлөр биз. Ошол Светлана жерде айтып кетти, азыр Калкыра жерде айтып атат. Сандар бар да, ким активдүү, ким активдүү эмес, ким жок, ким бар деген. Анан, конечно, бирөө ооруп калса, активдүү эмес экен деп чыгарып, эме жок дечи. Бирок кечеден баштап активдүүлөр дүн командалар Telegram группа ачып башташты, жабык. Бизде жабык Telegram группалар болот, ошол жакка активдүүлөр келет. Активдүүлөр деген кандай? Булар адамдар иштеп аткандар, которые бир тапшырма берилди, тапшырманы аткарды, кайра экинчи тапшырма берилди, аткарды. Ошентип көп тапшырма аткаргандар активдүү да, или Zoom'га катышып, бейлиден сүйлөп, Zoom'дан идеялар айткан, ошо бар активдүү. А байкоочулар жөн эле келип карап, угуп, окуп коюп аткандар, алар Discord'тон да кала беришет, бирок биз Discord'тон деле улантып беребиз коммуникациянычы. Бирок аларда колдонуучуга таркалышат, ошондуктан командалар активдүүлөрдү Telegram группаларга чыгарып кетсеңер болот. Менде кошуп эсилерге оңой болот десе ошол кечеден баштап ушундай рахмат ушундай неме ачылган да мүмкүнчүлүк. Активдүү жанагы кире албай калгандар эми ар кандай шарттары менен да баары эле окуулары, үй бүлөлөрү, жумушу бар дегендей алар баягы кайрылып айтып турат, Zoom'га кирбейт эле, Telegram'га кирбейт эле, баягы жумуштарын аткарып турушат да андайларды эме кылган жок. Пока активдүү эместер жок, анан эми буюрса чоң эмеге чөйрөгө кабыл алуу башталды. Ошондо сиз айткандай метод керек болуш керек. Ооба, биз ошол форманы пока эме жайметпей турула, прям интернетке чыгарбай. То есть ага пробный кылып баштадык, көрдүк. Дискордко да чыгарбай отурула, биз аны ал форманы сайтка киргизебиз. Сайт биздин сайт WordPress'тен эмес, жана азыркы лендинг жөнөкөй эле сайт. Аны WordPress коюп туруп, анан ошол жакка форманы кошобуз. Өзүбүз формабызды коздоп. Бирок ошол жооптордагы Google форманын эмесине келип турат. Таблицасынычы. Анан таблицада мен чекбокс коюп койдум, ошол киргендерде чекбокс коюп коебуз. Анан ошол да база болот, анан ошол база менен приложение жасап койсок болот. Если бирөөлөргө эме керек болсо, баткаттан издеп таба алат. Жоопто да биздин чөйрөчүлөр дагы ошол жакка демечи керек да, катталышы керек баары. Мен да катталып койдум. Ооба, сиздин да эмеңиз. Спискага чыгып калганга. Ага, уланталы, анда кийинкиси Гүлназ Алагозова колун көтөргөн. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы агай? Мен кыргызча психология командасынанмын. Бизде агай мындай болуп атат, азырынча баягы сайтка лендинг пейджге киргизчү маалыматтын үстүнө иштеп жатканбыз да, анан кийин ушу маалымат боюнча кичине эме болуп атабыз да. Кандай маалымат керек ошол жака? Мисалы психологиянын түрлөрү, бөлүмдөрү бар экен, көптөгөн бир методикалары бар экен, ошолорду изилдеп ошолорду киргизебизби же кандай маалымат киргизебиз, ошол боюнча эме болуп атат да. Маалымат аябай көп болуп атат, анан кайсы бирин изилдеп кайсы бирин киргизерибизди билбей жатабыз. Себеби ар ким өз ой пикирин айтып атат, анан өтө көп маалымат болуп кетип атат да, анан ошол боюнча сиздин ой пикириңизден кеңешиңизди сурайын деп аткам да. Рахмат. Азыр биз деген баарыбыз жасап аткан нерседе келечекте үйрөнүп айти үйрөнүп атканда биз деген өзүбүздү как айтишник катары эметишибиз керек да, коюшубуз керек проектке чейин.
Biz айтышбыз. То есть биз маалыматты чыгарбайбыз. Биз ошол маалыматты кантип сайтка коёбуз деген биз деген проблеманы чечебиз да. Психологтор келет айтат, бизде толтура маалымат бар, мына муну бергиле. Аны силер ошондо башка сайттарда анализдеп атканда изилдеш керек болчу да, типа. Кайсыл кантип алар жайгаштырышкан маалыматты? Кантип жайгаштырса жакшыраак болот деп. Ошону биз азыр үйрөнүп атабыз да, ошону жөн эле Nemet koymuştan, sülük koymuştan, o şunun için de nandı, notion'dan landing yazıyor tavasta, landing'e, o şunun malumatlar koyup görüyor tavasta, ande görünüyor, cahşu görünüyor, cahman görünüyor demiş. Anasını o şun, o şun kreatif inger de güzüp tur koyup görüyorlar, ande ande işi tat etesin gibi, cahşu mu cahşu mes. Anan o şun görüyorlardan giyin, sprint review'den IT presinger de biz o şun tip koydu, şun tip koysak tura de çeşitli demiş. Анан өзүңөрдүн көрөсүңөр, башкалардын көрөсүңөр, салыштырабыз да. Кимдердики кандай ким кантип чечип атат. Анан фидбек алсаңар болот бири-бирибиз менен. Бул жакшы экен, бул маалыматтарды оңой алат экен. Кыргызча психология жөнүндө сразу билинет экен. Ошол сайт турбайбы, кыргызча психология деген дей тургандай болуш керек да. Ошондогой туура түшүнсөм, мындай кылсак болот экен да анда. Сайт катары оформить этип туруп, мына мисалы бул жерде психологиялык тесттер болот. Бул жакта психологтор жөнүндө маалымат болот деп туруп, өзүбүздүн эмебизди киргизип туруп, ушундай мисал катары ушундай сайт болушу мүмкүн деп өзүбүздүн сунушубузду киргизет экенбиз да, туура түшүнсөм. Бирок неме деп жазмай жок да? Бул жерде тесттер болот деп сөз менен жазмай жок, анткени анда жок. Тесттерди мисалы киргизип коебуз, мисалы 2-3 тестти. Дешевый американский фильмдей болуп калды. Жакшы американский фильмдерге айтпайт го. Жакшы мимикасын көрсөтүп коет. Ошондой сыяктуу болуш керек да. Тестти коюп коесуң, анан сразу уже адам билет, бул тест экен деп алар сразу ойлонуш керек да. Өзүңөр жакшылар ошону так бы заранее задумкалар ошол болчу да. Сценарий деп. Ошол жакта тест болот и сразу жөн эле тест эмес, какой-то бир тестти придумывать этип туруп коюп койдуңар да. Интернеттен алып келет деген эмеспи. Бул жакта психологтор болот. Деп туруп психолог коюп койдулар да. Ошентип коюп кетересиңер. Психологтор боюнча жана биздин уже иштеп аткан сайт бар да, ошол жактан психологтордун сүрөттөрүн алып жайгаштырып берсек болобу эми бул биз үчүн? Антип койсоңор еще ан үчүн еще лучше болуп кетет да. Ошону коюп койсоңор уже сразу билинет, бул сразу психологтор, мен могу психолог тааныйм деп сонун болот да наоборотчу. Все, түшүнүктүү агай, чоң рахмат. Эми бүгүн буюрса дагы жолугушуп болот, ошондо командабыз менен дагы ушул үстүнөн иштейбиз. Рахмат. kitepchi.kuzdemi.com'a кирип көрсөңөр, китепчинин сайты да. Бизде вообще китепчи деген сайт жок, просто ошону уже жасап коюшкан да, типа кадимкидей китеп сатып аткан магазин ичине кирип аткандай сезилесиң да, кирип аткандайчы китептер турат, биякта бул китептерди окуса болот экен деп анан. Бирок на самом деле алар жок да, просто биз как дизайнер катары, программист катары, айтишчи катары ошондой кылып жасап атабыз да, азыр заказчикке көрсөтөбүз, мына силердин сайтыңар типа ушундай болот деп анан заказчик айтат, туура же болсо жок, мен башкача көрөйүн деп аткам деп ошону биздин оңой жолу менен кетип баратабыз да, бат баттан жасап чыгартып. Рахмат. Как раз мына азыр Гүлира Калыкова кежегенде көгөтүрүп тур, сүйлөңүз. Саламатсыңарбы? Мен Гүлира Калыкова китепчиден. Китепчиде мен көчөмө кылгам. Сайттын структурасы Мирада болчу, ошону Notion'га дагы киргизип койдум. Toggle лист кылып киргиздим. Анан Олжобай агай айткандай, ар бири жөнүндө топтогон маалыматтарды мен Notion'га дагы киргизип баштайын деген максатта. Андан кийин ошо биздин сайтты өзүнчө башка жерге алып койгон турбайсызбы агай? Ошого доступ алып айтабыз. Мен сизге доступ берген болушум керек, жокпу? Жок экен. Кайра берип койсоңуз. Китепчи боюнча азырынча ошол. Андан кийин Кажыгужу жөнүндө да айтып кетейин дегем. Сиз ошо Кажыгужунун сайтына маалыматтарды киргизип койгон экенсиз. Ошону бир аз кичине оңдоп түзөгөнгө аракет кылдым. Анан подкасттардын линктерин тизмелеген экенсиз. Ошолорду өзүнчө эме кылып галерея кылып сүрөттөрүн, келген коноктордун сүрөттөрүн коюп анан линкти дагы ошол жака кошсок, ошол күнкү тема жөнүндө кененирээк жазсак деген максатта ой менен ошол галерея кылып койдум. Көрө алдыңызбы, көргөн жоксузбу? Эгер туура десеңиз, жарайт десеңиз, калган подкасттарды дагы ошо галереяга кошуп коноктордун сүрөттөрү менен кошоюн деп аткам. Анан эмени айтып атканбыз, инстаграмда стористерде Кажыгужу подкастын таанытуучу бир кыскача
böyle динамичный рак бир нерсе жазайлы деп ошону дагы эки вариантын жазадым. Кайсы кандай маанайда бериш керек экен сизден сурашчу эки вариантта жазадым. Дискорддон карай алсаңыз кажыгучун страницасында. Азыр көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Жана үнү менен эмне үнү менен коштогонун көрдүм. Ошол жакшы болот деп. Ошондой. Азычка кылганды. Азычка алган. Ошондой маанайда болуш керек андай, э? Ошондой маанайда кылып көрөбүз го. Анан кажыгуучу моменти дагы бар, тиги менин партнёрум бар да. Жанрек. Ал художник, киши да. Художник. Я так вижу деген сыяктуу да, анан алдагы бир нерсени көрсө эле кажыгуучуда өзгөрүүлөр болсо аябай немеде трепетно относиться деп. Ошон үчүн ал дагы командабызга кошуп аны менен чогуу иштешкенге аракет кылыш керек. Ооба, албетте, өзү создавать эткенден кийин өзгөрүүлөрдү каалалуу оңой эмес го. Анда чогуу бир жакын арада чогулуп, чогуу сүйлөшсөк болот экен. Ооба, ошентсек болот. Бирок пока идеяңарды ушинтип ар кандай демеде жана айтып аткан идеяңарды ушинтип чыгара бергиле, мисалдарды жана биз сразу көрсөтүп алар кылабыз деп, жоксо чогуу дагы бир өзгөрүүлөрдү кылып ийебиз. Жакшы баштапсыңар. Макул, рахмат. Ооба, анан көрүп коем, тиги страницаны таба кече кажыгуучуну жазганга аракет кылдым. Эле менде даяр немем бар болчу, просто фейсбукта ошол жактан алып келип коюп туруп эле неметип койдум. Чогултуп койдум, ал өзгөртүп атсаңыз сонун. Мындан карап коем, китепчи боюнча дагы. Ооба, бүт сайттар башында ичинде болчу, анан аны по-любому чыгарыш керек болчу, анткени сайтка киргенде үстүнөн оркту басып, ошол оркту дагы көрүп алышат экен да. Ошонун үчүн ошондой болбош үчүн өзүнчө доменге чыгып эле өзүнчө бир страницага чыгарыш керек болчу. Анан чыгарганда бүт доступтор өчүп калат экен. Ошон үчүн менеджерлерге кайра бергенге аракет кылдым. Анан если бирөөңөрдө сайтты өзгөртөм, бирок доступ жок болуп калса менеджерден сурагыла, бул менеджерде да жок болуп калса менден сурагыла, анан мен дагы ачып берем кайра. Рахмат. Так, Мирджаз Сеже, Ашар жөнүндө айтып бересизби? Кече жолугуш болду да. Эмне болду? Эмнеге жолуктуңар? Мүмкүн болсо. Мүмкүн эмес болсо, анан мен дагы карап коем. Дагы ким сүйлөйт? Кече мен силер ойлонуп колуңар көтөрө бергиле. Мен болсо бир эки үч проекттер айтып берейин эмне кылып атканымды. Айткандай эле башында проект тандаганда бир 4-5 проектти команда чогултуп калган. Бирок биз эме болгондуктан марафон болгондуктан баягы айтылган 30 проектти чыгарганга аракет кылабыз. Анан бизге жетпеген командаларга неактивныйларды кошуп все равно иштеткенге аракет кылабыз, текшерип көрүп теорияны калып калбаш үчүн. Ошон үчүн жетишпей аткан командалардын проекттерин өзүм жылдыра баштадым. Биринчи стоп референдум деген бар болчу бизде былтыр немеге против жасаганбыз да. Конституцияны өзгөргөнгө каршы петиция чогултканбыз. Аякта бизде WhatsApp группа бар, до сих пор WhatsApp группада күчтүү жарандык активисттер бар. Улан үсөйүн бар баштан. Анан ошондой активисттерге биз IT кандайдыр бир решениялар жасап бергенге жардам берип турабыз алар менен биргеликтечи. Ошондуктан ошол стоп референдумду жарандык аракет деп бирөө ошол чаттан сунуштаган. Жылоо жазып койдум. Ошол жарандык аракет деп которуп ошого сайтын жасап, анан сайтына жарандык аракет деген эмне, жарандык активизм деген эмне, ошол жөнүндө бир пост бар болчу. Википедияда ошону которуп, анан ошону илип койдум, бирок дальше что-то эмне келген жок. Креатив. Анан эмени эстеп кеттим, конституцияны. Конституцияда эмне жазылган экен, барып конституциянын биринчи абзацын анан эки статьясын жазып койдум конституциядагы.
Анткени жараныкы активизм ошол конституцияны билүү, өзүңдүн конституциялык укуктарыңды билүүдөн башталат эмеспи? Ошондой эле койдум, что кирип эки статьяны окуп койгула. Эки тереденен биз деген эмне деген мамлекетпиз деп. Анан ошол жака дагы келечек дижиталдан иштейм дегендер да келип кошуп иштетирбиз, ар кандай айтыр ишкерлер жасап. Анан дагы бир долбоор бар болчу, биз деген би айтсат, на самом деле биз деген бул уюм да Германияда. Алардын дагы чоң группасы бар, алар сайты бар. Бирок ошол эле биздин уюмдун атына ошолорго эле эмес, ошолорго ошолордун ичинде болбогондуктан аларга эле эмес, мындай негизи эле чет өлкөдө жашаган бир network чөйрөсү сыяктуу кошоюнду аткам, жасайын деп аткам. Анын дагы атын которуп койдук. Кечээ кыргыз Бештурм калбыз, атын жердештер деп атадык. Жакшы сөз экен. Мекендештер деген Роза Отунбаева уже занят, мекендештер форуму. Жердештер деп аны жер кылып койдук. Анан ал жака дагы Discord ачабыз. Если чөйрө бүтүп, башат иштерин бүтсө, чөйрөнүн башаттын командасына менен биргеликте чет өлкөдөгү кыргыздар үчүн Discord ачып, баарын Discordко киргизгенге аракет кылабыз. Эми мамлекет шаар деп анан алар ал жакта да чоң көп группалар бар. Facebook'ta, Telegram'da, бирок бир канча суроолорду кайталап сурай беришет да. Ошол суроону жооп берип аткандарда кайталап жооп берип, тажап да калышкан жооп бергендечи, эч ким поиск кылбайт. Ошолорду дагы чыгарып, ноушиндарга мындай эмес кабыл этип кош керек. FAQ эме суроо жооп катарычы. Бирөө сураса эле сразу ноушинга салып жиберип турганга. Ал жакта кызык болот. Силерге да кызык болот болуш керек. Мисалы баарыбыз эле чет өлкөгө баргыбыз келет да. Ошо баратканда көп нерсени билбейсиң, анан барып группалардан башап сурап баштайсың да, эмне алыш керек, паспортту каяктан алабыз, визаны каяктан алабыз деген ошол суроолордун баарын келип пат-паттан суроо жооп алып турганга портал болот. Что дагы деле байкап отургандар, киришем десеңер, пожалуйста, мына 2-3 проект бар. Киришкиле чогу жасайбыз. Так, ойлонду карап ким сүйлөйт да? Мерим. Саламатсызбы агай? Саламатсызбы. Жанагы Notion боюнча ичке жер кичине фидбек айтып коюшпу же экранды толтуруп койдуңбу? Кайсыл долбордон эле? Намадлист. Намадлист. Мен караганга жетише элекмин, бүгүн карайм. Эмне иш кылдыңар айткандан көрө дейлин айтып бергиле. Эме бизгече жолукканда биз уже тапкан Кыргызстандагы сайттар боюнча мындай сизге да жиберген бир сайт убактыңыз болсо, бир эксперт эмне как турист катары сиздин биринчи оюңуз ошол сайтка киргенде эмнелер жетишпейт, ошолор боюнча кичине өзүбүз уже изилдеп бүттү, анан биз ошо сырттан дагы ушундай вроде ушундай кызыккан адамдарга туризмге жибердик баарына бирден сайт. Анан ошолордун бизге уже эки ой келди Арчабектен, анан Жалынбайкиден, аябай бизден сырткары да жакшы ойлорду жазышыптыр. Как турист элестетип алар көп, мисалы ошол сайттан эмне тапкан жок, эмнеси жаккан жок бүт баарын жазып, анан зарубежный сайттардан эмнеси жакты ошолорду белгилеп уже келип баштады. Биздин азыркы кадам ошол. Анан мен айткам, келечектен сырткары опросник жүргүзбөйлүкпү, Google форма боюнча менен туризмге кызыккан тааныштардан десем, бизде катышуучулар аны оңгөргөн жок. Ага биздин көбүнчө эмелерибиз чет элдиктер, ошон үчүн аны так маалымат ала албайбыз бали бир деп коюшту. Анан аны ойлонуп калдык. Анан биз тапкан сайттар боюнча анан ошол баягы как турист катары мындай бир ответственный ошол эмеге сферага кызыккандарга келечектин ичинде жөнөткөрдүк бирден сайт. Биринчи турист катары биринчи киргенде сиздин ушул сайт жөнүндө оюңуз кандай, эмнелер жетишпейт, ошол
кайсынысы жаккан жок, эмнелери жетишпейт, эмнелери жакшы болсо, ошол биздин өзүбүздүн келечекте сайтка ала тургандай болчу. Ошол. Аха, чоң рахмат. Макул, мен карап чыгам дагы. Анан байланышып сүйлөшөбүз, кийинки шарттар кандай болот. Ага, тиги Арчабек кошулганда жакшы болуптур. Батырак жүрүп баштайт. Арчабек кошулганда болгондор. Арчабек только оюн эле жиберди, ал мен чакыргам, бирок ал башка кутучадан эле калат. Ооба. Чакырсын. Анан бирок өзүн оюн эле ошол өзүн оюңарды жиберип койсуңарбы деп бир сайт жиберсем, аябай жакшы ойлорун, эмнелер керек, жакшы ойлорун жибериптир. Идеялар жалынбай экен, мындай идеялар жакшы экен, мындай как турист катары эмне жетишпейт да, ошолор боюнча кичине эксперттердин оюн билели деген сыта. Хорошо, карап мен дагы оюмду жиберип жазып деметип коем бүгүн. Бүгүн дагы раз көбүрөөк долбоорлор менен иштеп, көбүрөөк алдыга жылабыз. Рахмат. Уланталы, дагы ким сүйлөйт? Кол көтөрүп эле, микрофон көйгүзүп айтып бере берле. Проекттерин кандай эмне болуп атат? Айтмакчы, биз СММ командасы менен эме тарталып атканбыз видео. Что-то я жай жүрүп баратат окшойт деле билбейм. Аякта видео барып атабыз, берип атабы эч ким жиберген жокпу. Ошо Азаматтай кечирибиз. Ошол боюнча кичине эме эртең биз эмеге барат кимдер болуп, ошол жактан да биз аракет кылалы, ошол менен ойлонуп аткам да. Эртең барасыңар, тиги тоого. Эртең барасыңарбы тоого? Кишилер чогураак барабыз, балким идеялар чогулуп, бизде бир жакшы видео. Ала эң барабыз 25-инде. Сонун. Анда барсаңар эмне? Ошондо мен ойлоп атам, бар. Ойлоп атам, ошо бир эме күздөмөдөн катышкандар көп эле экен арабызда. Бактыгүл Кожошова, Бүтбар Азамат Жаманкулов, Аруке бар, бүт анан ошолор бир баягы көбүрөөк болсок бир жакшы бир идеяны эметип туруп, как раз природада, Кыргызстандын природасында бир жакшы видео кылганга аракет кылалы ошо. Анда мындай жазып, мындай сценарий менен жазып көрүп эле тоже бир вариант. Короче, ар бирөө бирден сүйлөйт, ар бирөөнү просто телефон кармап, мындай телефонду мындай эмес, теңдей менен кармагыла. YouTube-ка чыгарабыз да. Бизде эмелер бар, эмне эле жанагы микрофондор. Менде мисалы бар да, ошол аркылуу деле кылып коебуз, эсиштөө жакшы сапатын жакшы кылганга аракет кылабыз. Азыр мага бир мүнөт берип эле, анан мен айтып берем. Пока. Пока дальше идеяңарды айтып бер эле, кимдер барат экен. Келдим. Мен мындай тарткыла биринчичи, эле ошондой идея бар менде тартып көргөнгө. Ар бирөөңөрдү бирден тартып чыккыла и айтат, саламатсызбы, менин атым, аты жөнүн айтат, кайсыл жакта жашайт или кайсыл жактан төрөлгөн. Анткени баарыңар Бишкекте баратсыңар, Бишкекте болот, Бишкектемин деп айтасыңар да, ошондуктан кайсыл жакта төрөлгөн ошол жериңерди айтып калайчыпы. Менин атым Азамат Токонов, мен Нарындыкмын, мен Нарындан болом депчи, чтоб бизде мындай регион болсун. Мен Нарындан болом. Мен күздөмү долбооруна катышам, или мен күздөмү долбоорунда, или мен келечек долбоорундамын жана жок келечек эмес, мен күздөмүгө катышам. Күздөмүдө мен менеджермин. Биздин командада там 30 киши. Биз азыр ошол проекттин прототипин жазып атабыз.
Анан бизде спринт ревьюлар болуп атат. Дейлеге катышабыз. Биз спринт ревью немелерде задачаларыбызды Trello'дон жазып атабыз. Азыр болсо Notion'дан сайт жазып атабыз. Анан биздин келечекте ушундай ойлорубуз бар, ушуну өзгөртүүнгө деп айтат. Анан бүт ошону айтып бүткөндөн кийин бир 20 секундтук 20 секундалык пауза кылып, то есть адам вообще сүйлөбөйт, жөн эле там күлүп турган болот. Анан ошо күлүп турганда тартылаш керек да. Ошонтип ар бир долбоордон адамдар сүйлөсө, биз кимди кесип коебуз, жана келечекке чакырып атканды көрүнөт эле. Менторлор сүйлөгөн. Ошол менторлорда мисалы саламатсызбы, менин атым Азамат Турганов деп мен айтам, андан кийин Бекназар айтат, менин атым Бекназар. Мен Google'da иштейм депчи. Ошондой сыяктуу. Мен келечектин студентимин, анан мен ушул долбоор жасап атам деп ушинтип сүйлөсөңөр, ошол видеолордун баарын кошуп кесип туруп, анан кийин чоң неме кылабыз? Реклама. Вот. Так. Ушундай. Ошо, түшүндүм сизде. Биринчи бизде просто ынтымак командасында бир идея болгондо ушундай видео тартабыз деп мен түшүндүм сизди толуккандуу. Пауза кетет, анан уже кийинки вопроско жооп берип кетет, пауза кетет. Анан ушундай кылып тартып кошобуз деп бир идея болгондо мен сиздин оюңузду түшүндүм. Ошондой кылып аракет кылалы анда. Ооба, 2-3 дубль болбосо 2-3 дубль жасап кыла бергиле, анан жакшы дублдун кесип алабыз. Анан эң аягында баарыңар чогулуп туруп, типа баары чогулат, анан күздеми деп деген сыяктуу там кыйкырык менен күздеминин слогану бар эмеспи? Логотипте жазып турат го. Келечекке карайбы, эмне деп жазып турат? Ошону күздеми, ошол слоганды айтып, анан типа баарыңар секирип тартасыңарбы же жөн эле тартасыңарбы? Анан да оператордор ошол моменттерде еще туруп күлүп аткан моменттерде мынтип тартып алса, ошентип 2-3 кадрлар жасап, идеялар тартып, баарын тартып алсаңар көп материал алыпчы. Анан биз немеге youtuber.com монтажерге берип, ошолор кестирип, анан музыкалар кошуп, анан жакшы кылып бир неме жасайбыз. Видео, ошол видеону кийин краудфандинг компанияга колдонобуз да. То есть аны биз сразу реклама катары колдонбойбуз, типа мына неме күздөн болуп атыптыр деп элдердин фомосун келтирбей. Айтат да, булар жыргап атыптыр эмне депчи. Жок, андай эмес. Биздин максат ошол күздөмү жөнүндө жакшы айтып берүү. Что бизде көп адам катышып атат, бул марафон. Биз кетип атабыз, биз мисалы мен ушул командада иштейм, мен проекттерин айтып атам, проекттер жөнүндө реклама кылып атат да. Ушундай немелер кылып атабыз и ушундай келечекке баратабыз депчи. Биз айтып иштейбиз, жаңы үйрөнүп атабыз, проекттер жасап атабыз деген процессти көрсөтүш керек. Анан ошону биз видеону краудфандинг компанияга жасайбыз, текст жазабыз, биз ушинтип түздөмү жазып атабыз деп анан мен немелерге жазып баштайм, инвесторлорго эле биздин ошол менторлорго, смотрите, биз күздөмү жазып атабыз, ушунча проекттер бар, ушунча адамдар иштеп атат, адамдар реалдуу, мына видеосу бар, сүрөттөрү бар, баары жакшы. То есть бир адам жасаган жок, муну көп адамдар жазып атат деп текстер жазып туруп, краудфандингди запускать этебиз. Ошол биздин ашарда биринчи проект, краудфандинг проект болот. Ошо менен бүт немелерге жиберебиз, СМИлерге. Анан алар бар көрүшөт, көрсө күздөмү деген ушундай бар экен деп. Ошон үчүн да азыр инстаграмды, сайттарды даярдап атабыз да, что биз ошол нерсени запускать эткенде баары киришет сайтка күздөмүгө, анан баары проекттерди басып чыгат, анан проекттерди кирип көрүп баштайт. Чындап эле ушундай проекттер жасап атыптыр, идея ошондой. Түшүндүм, рахмат, аракет кылабыз. Рахмат. Асель айже как раз келди. Саламатсыңарбы, кандайсыңар баарыңарга? Кандайсыз Азамат агай? Жакшы, рахмат. Өзүңүз? Жакшы, ушул инстаграмга киргизип атам. Там ашыккар мен болсо, анан ким бирөө эмени уже бирдеме уже загрузка кылгандан кийин кайра бирдеме туура эмес болуп калса, эдит бар го, исправить. Ошонусу кайсы жерден кылынат компьютердан? Ким билсе ошону мага көрсөтүп берип койсунчу, это объявление. Ошону мага үйрөтүп берип койсунчу. Ошол анан көчө күнү видео жөнөттүңүз эле го, ошону мен түшүнбөй калдым да, жакшычы смыслын эмне кандай? Ошо жөнүндө айтып берип кетесизби? Кайсысын жөнөттүңүз эле?
Эмет минимализм жөнүндө. Кыргызча которуп турго. А, ал жөн эле процесс болчу мен. Биз деген умтулка проектисинде бир видеону алып котордук да. Кетсинчи ана ошого деме издеп атабыз. А, үн издеп атабыз күздөмүн ичиненчи. Азычка кылганга. Бир эркектин, бир аялдын үнү. Ана ошол биз күздөмүдөн экөө уже азычка кылып жерип турду. Анан ошо ошол азычканы мен жөнөлөм. Атайын немеге отурган жокмун редакторго. Ошол видеого ошол кишинин ордуна коюп койдум да. Окшошот экен ошол процесс да текшерип аткан. Вот. Ошону жүргөм материал катары. Материал да. То есть колдонсоңуз болот, колдонбойсоңуз да болот. Көз карашыңыз. Ага. Мисалы сториске чыгарып койсо болот да. Биз күздөмүдө үн издеп атабыз или күздөмүдө үн издеп аткан процесси жүрүп жатат ушундай видео болду деп сториске чыгарып койсо болот. Как материал катары. А, всё понятно. Ошо сториске ошо компьютердан ошо сториске чыгарганда үйрөнүш керек болот да. Тиги сториске тоже чыгара албайт да. Аны кантип кылыш керек бирөө мага көрсөтүп берсе жакшы болот эле. Билбейм ошо компьютердан сториске чыгарабы обычно Instagram'да телефон менен иштешет эле да. Мен Instagram'дан телефондон өзүмдүн Instagram'ы бар да, анан ал өзүмдүн Instagram'ым өчүп калат да башка Instagram'га киргенде. Жок, силер экинчи Instagram кошулсаң болот да. А, экинчисин скачать этипби? Жок, ошол Instagram басып туруп же профилине басып добавить существующий аккаунт деп туруп, анан ошону добавить этип койсоңор, экөөнүн ортосунда переключаться этип койуп жүрсөңөр болот. А, понятно. Тиги просто өзүмдүн Instagram'ды мен пароль сайролдорун вообще билбейм да. Ошол мен скана неме жиберип коем, ссылка кантип которсо болот, анан ошону которуп алсаңыз болот. А, хорошо тогда, макул. Ага. Всё, понятно. Вошёл. Шундай. Пока что процесс шундай. Аран эми бизден бул күздөмүдөн кайсыл проекттер мындай уже ишке чыкты жана ишке иш жүзүндө жүрүп атат же дагы чыга элекпи просто азыр процесс болуп атабы? Толук азыр процесс болуп атат. Эч бирөө чыга элек. Процесс болуп атат да. Ошол чыгарып аткан моментте да азыр. Кантип чыгарабыз деп сүйлөшүп аткан моменттер болуп атат азыр. Просто деген азыр сиз айтып кетпедиңизби тигил, например, ошол Instagram деген как башка бул инвесторлорго же клиенттерге как эме сыяктуу көрсөтүлөт деп жана ошо мындай бир ой кетти да. Эгер эмесе, например, ар бир команда, например, өзү жөнүндө, например, мындай какой-то бирдеме жазып, придумать этип, ошо Instagram'га мага жөнөтсө мен киргизип койсом кандай болот эле деген смыслда сурайын дегем да. Командалар өзлөрү жөнүндө жазып, неме деп уже кыла атышпайбы? Ар бир Notion'дарда бар да. Сиз мисалы күздөмөгө кирсеңиз, ссылкалар бар. А, мен ошо жактан эле ссылкаларын алып ошолорду киргизип кое берейин бе? Ооба, ошол баары өзлөрү жазып атышат, чыгарып атышат, ошол материалдарды колдонсоңуз болот да. Карапчы. А бирок сүрөт жок. Ошол сүрөттүн азыркы как раз баарын айтыш керек да, типа сүрөт тартып жибергиле мага, пожалуйста деп өзүңөрдүн тегер айлана чөйрөңөрдү же кооз нерселерди өзүңөр менен кошо. Анткени көп адамдардын Instagram'дары бар, уже көп адамдар өзүнүн Instagram'ын алып барышат да. Ошол жактан допустим алса болот эле ошону жибергиле деп силер бирөөнө кайрылбай общий айтсаңыз, общий айтканда кетип калат мындай шамал болупчу. Кеч кырпайт типа ойлойт да. А башка бирөө айтып атыптыр, мага айткан жок деген сыяктуу кете берет да. Ошон үчүн сиз ар бирөөнө ошо таанышыңар керек да, ким отурат, алар менен достошушуңар керек, алар менен Instagram'ға follow кылышыңар керек, network кылыш керек да. Анан ошонун баарын тааныш кылып, анан мага сүрөтүңдү жиберип кой деп ушинтип сүйлөсө ар бирөөнөчү бир кишиге. Кандай эсиң, мына ошо сени алып барып атам, давай мага сүрөт жибер деп айтпасаңыз эч ким жибербейт. Сложно да общий массага бирдекени продвигать эткен. Понятно, түшүндүм. Хорошо. А анан эме өткөндө ошо Trello'дан дагы эмеден дагы мени отметить этип кой деп жазып атыңар эгер, анан мен окей деп жооп бергем.
Anan men akасы туура эмес отметке кылып турдум да. Мен туура эмес түшүнүп алып эле жанакы компьютердан кирип эле отметить деген жерден отметка кылсам акасы через собачку вы имели в виду, да? Например, текст жазганда ошо текст. Ошо аны бүгүн түшүндүм, ошо так что кийинкисинде кошуп турамын кийинкилерине. Instagram ошолтип иштейт. Бирөө-бирөөнө отметка кылып я бул бунту атат дегенде атат да. Ушул жерге айтып коёюн, достошуп бүт барын аккаунтын таанып билип алышыңа керек да. Ал сизди отметка кылат, ошон деген биздемиличи. Сиз ал сизди отметка кылат, сиз аларды отметка кыласыз, ошондо бөлүшүп-бөлүшүп анын нетворк узун чоңоюп кетет. Мен компьютердан отметка алганда бир жерде отметить людей деген бар экен да. Анан ошол жерге басып эле ар кимдин Instagram'ын отметка кылып аткам, анан мен что-то түшүнбөй калдым, или момундай текст, например, жазылып атпайбы? Ошо тексттин арасына собачка кылып элдин баарын жазып чыгыш керекпи? Кааласаң ошону сенс болот. Кээ бирлер ушунча жазат, кээ бирлер сторисин карасаң, өлө сонун бүт менторлорун баарын отметка кылат. Анткени менторлордо көп немелер да, подписчиктер бар да. Анан алар бөлүшүп алып, бөлүшүп койсо, короче, эже неме Instagram'dan birine добро пожаловать. Bir tane çok teknikler var. Gerçekten hiç kızıktı bir tane özünç öyle. Ну, ошо кызыктуу экен. Просто мен соцсеттер менен кызыкпаймын да анан соцсеттерде ошо ушундай бир проекттер окуганда айла жоктун эле ачып турат да анан ошо кызыгып ошо Instagram'ды деле мен колдонбойт болчумун ошо. Тиги айдана Instagram ачкыла дегенде ошондон ачкан болчумун да. Ошо. Жакшы. Ошентип жумушка киргенде дагы бир жумуштар берип коёт. Сиз өмүрү кызыкпаган анан ошону изилдеп иштеп чыгышыңыз керек да. Улантал. Хорошо, ладно. Все поняла. Так, кагим сүйлөйт? Урматтуу, урматтуу биздемичилер. Ким сүйлөбөсө анда биз дейлибизди аяктайлы. Бүгүн кечеке жетишпей калган ушундарды карап, чыгарып, бүткөндөрдү чыгарып баштайм. Анан бим спикер болом дегендер дагы мага же сайкала жеге чат тараптарга жазгыла. Спикерлериңиздин эмесин текст тоже текшерип алалы. Чтобы спирит ревьюда жакшы кеткенге. Анан эгерде бүтүп калсак, скорее всего, бүгүн аракет кылам. Кийинки шарттарга даярдануу процесстерди эслеп силер бүтүп калсаңар жумуштарыңар деп эмне кылаңызды. Чечи, чатта бул, чатта жазып турам бүгүн дагы. Кошулгула, катышкула, баарыңарга ийгилик каалайм. Бүттү. Рахмат ага сизге да ийгилик. Рахмат. Рахмат.